Быйылкы сууга төнөктүгү ийгиликтүү аяктады. Башка жылдарга салыштырмалуу кышкысын кар аз түшсө дагы жазында тынбай жааган жаандан улам жердин нымдуулугу сакталып, дыйкандар үчүн жакшы шарт түзүп берди. Жаан чачындан жетиштүү болуп эле айдалып себилди. Болгондо ошо июль айынын 14-15-инен баштап биздин негизги өзөн болгон Талас өзөнүндө бир аз суулар азайды. Анан биз ошо баягы жылыга пайдаланып жүргөн которуштуруп сугаруу ыкмалары менен башка жолдор менен жагдайдан чыктык. Азыр бүгүнкү күндө жылдагыдан салыштырмалуу угуп жүрөбүз. Түшүмдөр да жакшы болуп атат. Суу чарбаа кызматкерлери октябрдын 1-ине чейин күздүк буудайларды сугарып, жер суусун берип калууну эскертишет. Анткени 1-октябрда райондордогу болгон каналдардын баарында суу берүү токтотулуп, ремонттоо жумуштары башталат. Биз 1-сентябрдан баштап бүт каналдарда сууларды көбөйтүп, азайткан жокпуз. Ошо жер суу маселеси чечилсин деп. Мисалы бир эле мисал айтсак, биздин Чоң Талас каналы бар. Ошол каналдын астында көп эгин айдалат. Ошол жерде 1-сентябрдан баштап передаточный деп коебуз. Кара Бура районуна өткөн жерде 11 кубтан суу кемиген жок. Бүгүнкү күнгө көрсөткүч тийиштүү деңгээлде болбой атат, бирок кандай болбосун, биз мына акыркы 15 күндүн ичинде баарын бүтүрүшүбүз керек да. Суунун жеткиликтүүлүгүн камсыздоо максатында каналдарды тазалоодон мурда аларды бетондоого артыкчылык берилүүдө. Быйыл да Калинин, Иоганнесдорф жана Чоң Талас каналдарында ушундай иштер жасалат. Быйыл ошондой эле 10 жерге суу өлчөөчү жабдыктар орнотулат. Бул суунун көлөмүн туура бөлүштүрүүгө жардам берет. Эң башкысы суу чарба кызматкерлери дыйкандарга 1-октябрга чейин күздүк буудай себиле турган жерлерди сугарып бүтүүнү дагы бир жолу эскертишет. Рахат Бекшелиева, Мелис Элебесов, Зина Ахматова, Талас шаары.